Мен бир профессорду көрүп калдым да, видеосун кээде угуп калам. Кыска лекцияларынан же бир жерге көп жерлерге чакырат. Черниговская, Москвада, Питерде университеттеринин профессору. Ошол көп жылдан бери мени изилдеп келген адис. Бир 80ден ашып калды окшойт. Анын сөзү кадимкидей актуалдуу дагы абдан күрөшүп келатат. Ошол жаңы чыккан искусственный интеллект, ChatGPT'нин ролун айтып келатат да. Биз жоготобуз дейт, адамдын сапаттарын жоготобуз, адамдык баалуулуктарыбызды жоготобуз деп атат. Профессорлор, илимий изилдөөчүлөр, илимий адамдар, булар негизи илимге баса белгилеп науканын адамдары да. Бирок бул айымдан Кудай жөнүндө угуп калып атам да. Ох, дейт. Эгерде силер дейт ушул машинага ишенсеңер, анда бүттү дейт. Силердин ишиңер бүттү деп атат да. Ошон үчүн мектептерге дагы, университеттерге дагы бул маалымат жетсе дагы азыркы заманбап ошо муну искусственный интеллектти жоготууга оңой эмес деди да. Ошо почти невозможно. Ошон үчүн буну жашоодо колдонуш керек дегендер бар, бул жашоодо жардам берет дегендер бар. Мен ойлойм, биз эми бүгүнкү күндө отуруп бир текстти мен өзүмдүн оюмду кагазга жазып, оюмду түшүрө албасам, өзүмдүн мээмди мага берилген керемет мээни колдонбосом, анда искусственный интеллект колдонуп башташым керек да. Мен эмнени жоготом бүгүнкү күндө? Мен 55ден ашып калдым, жашым. Бүгүнкү күндө мен анда ошону колдоно баштасам, анда мен мээм бара токтойт, иштегенден алыс болот. Бул эски туту начарлайт. Мен анда ойлонгонго деле кажети жок менин мээмдин. Анткени мага даяр текст берип атат, даяр изилдөөнү берип атат.